Карбыхта сиһен чалбахтахсар муусустарыя үнне. Буй айыхыт араңачылах кини жекерген тапталайыта. Буй күнне жыла кайдах болой, Екатерина Мосова материалыгар. Мусустар ый чебдик салгынын тот салгын дийлер. Бый кары саксытар уанна турах келер тылах. Эбигебит айылганы кетен көрөр үтүүген ыллаккан бый ый 700 күнүгер рас күө калан болана саз түргенлик келер. Онтон тулду көрө коюу болана кус кас эми коюу болар. Чалбак муха томточу тоңногуна эң уанна бияк сайыны кетебит. Төрүт билгеге сигенен Гавриил Угаров эе жыл күнү жылы сылыктаабыта бытандаата. Кини сабагалырынан каллаан оргуйн аллаан аа жуа сылыйан саа сухаан камылан катыгага тоңорбоган. Күн ардактаах болан сир уулаагата анан бу быйылкы хаас ууламытын да ууламатаан деген син бир быйылкы хайын быяңна хайын болора буула. Уанна осенен букенигемге каллаамыт ардыр элбактык. Быйылкы хайымы теме ардактаах буула. Онан отмас шөйтү күнүа, онна сирахада ме шөйтү күнө дегенин. Итигинан баран алдан амма өрүстөр үйе өттүлөргөр, онна Ленский орёнугар калын кардах. Норманы 130 бирген куара деген өрөйүнө тардытын уго управленияда ийтинерер. Олонугар калыма эбега олок чарас болан. Муха балтыра метрега тийе тоңон көмөл муха көтөгөлдөрүн сагана сырактаях болуу. Муштара калына норматтан бидан мүндүк төдөн антиматер гадалы норматтан үддүк ойты тозарянкага орто халма алдыра халма ота хари болар хеддере өлөнөрүскө нам района жокуска район мен района он өлү хмелленск районага тумус харыан эптө онтон бүгүн сааскы күн чагылыя тыган республика үгүс улуугар таммак тейекели оңото чыскан тымдытынан атырар эмекенге күнүн онтон такса градус болду. Рахаламыт быйыл эмиске турурам эмиске эрерде волганыры быллах бай. Эжигеңге дааны айылга ууктар сибикте биллер. Сайымыз элделия. Тоже такыным бу тамактар балдыр бу баасы күрөттен жер. Онтүндөрүм мусара кугас. Буй хаат бүдэлбек унук токтуру бу. Дынам ба эчигес буду диген. Күнү жылы кетен күрөтчүлөр этелдеринен муусустар сагатан кийин илинеңер улустарга